Ажабай кыймылдан курерке быйгылган кичине колдору быйтыйган, быйтыйган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ата» деп кыйкырган. Жумуштан келсем, сүйүнтүп «Ато» деп кыйкырган. Көңүлүм эргип, көккө жетемин, айланып эле сенден кетейин. Жан дүйнөм бүтүн, бүтүн эргиди да, чоңое бергин, кичинекейим, чоңое бергин, кичинекейим. Күн кечке ойногон оюнга тойбогон, кез кезде кур эркеп «Кой» десе койбогон. Кыялы жомок, кыял кеч ааламды жойлогон. Кыялы жомок, кыял кеч ааламды жойлогон. Көңүлүм эргип, көккө жетемин, айланып эле сенден кетейин. Жан дүйнөм бүтүн, бүтүн эргиди да, чоңое бергин, кичинекейим, чоңое бергин, кичинекейим. Уулуна бешик той кылып атат максат менен. Кудайым ушу максатына жетсин, ушул Ырыскелдинин өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ыймандуу, ырыскылуу, аалым балдардан болсун. Ушу элибиз тынч болсун, тууган урук баарыбыз тынч болойлу, бешик тою жакшы өтсүн, э. Келин апаң, балаң неме, Ырыскелдинин өмүрү узун болсун, ден соолугу болсун, сен менен келиндин баласы болсун, келечекте чоң адамдардан болсун, президент болсун, сага кызмат кыла турган имандуу, инсаптуу, табышкер, өзүңө окшогон сулуу бала болсун, э, өзүңө окшогон. Атасынан үкөлөрү көп. Эми мынаны сүйлөт. Мен сүйлөйүн, а. Жээnim, мынабу уулуң майлуу сүттүү жигиттерден болсун. Мына сени ham ушундай аллей малыңда көтөрүп келип бактым эле. Эми бизди сен көтөрүп багасың эми карыган мал. Тынч болойлу, аман болойлу. Мына бүгүн жакшы той болуп атат. Той майлуу сүттүү болсун. Тууган уруктар баардыгы тынч болсун. Дайым ушул үйдө тойлор боло берсин. Той уулуңу үйлөйлү, уулуңу үйлөгөндө үй той, уул тойлордо жолугушканды Аллахым насип этсин. Максат уулум, ушу Ырыскелдинин ден соолугу чың болуп, өмүрү узун болуп, силерге күйүмдүү болсун, бактылуу бала болсун. Ушу Ырыскелдиге тайнелери бешик алып келе атат, бешик той кылып атам. Келген меймандар, куш келипсиңер. Элибизде салт экен той жасамак. Ар бир адам той берем деп максат кылат. Той берген агаларга, туугандарга биз айталы жакшы тилек, бак тилеп. Эй, той берген агаларга, туугандарга биз айталы жакшы тилек, бак тилеп. Токчулук болсун, тойлор улансын, тойго келгендер бийлеп кубансын. Токчулук болсун, тойлор улансын, тойго келгендер бийлеп кубансын. Тилеген ой, максат. Кудалар, кудагыйлар, тойго туш келипсиңер, бешик тойго. Тоюңар той болуп. Ынтымакчылыкта, ден соолукта ушу биздин Ырыскелдибиз ырыскелдилүү бала болсун. Ата энесинин аркасынан ээрчип ээрчип кыздар, балдар келсин, көбөйүшө берсин. Силерге дагы рахмат, мынтип бизге бешик алып келгениңерге. Бешигиңердин бек болсун, күчтүү болсун, бек болсун. Кудагый, айтың, кудагый, ката. Айтканыңыз келсин. Биринчи Алла Таалам ушу ден соолук берсин. Жарыкчылыкты көргөн баланын ден соолугу чың, өмүрү узун, эне атасы менен, урук тууганы менен ырыс кешиктүү, ден соолуктуу, ыкыбалы. Дүйнөдө кандай жакшы нерсе болсо, ошону ушул балага баардыгына каалайм дейт. Тынч болсун. Келсиңер. Мейли, кудагыйлар, биринчи сиздерге ден соолук болсун, э. Анан небере, мындай небере чөбөрөлөрдүн бешиктерин алып жүрө бериңиздер. Каерде болсо аман болгула, тынч болуңуздар. Дайым ушундай дасторкон үстүндө чогулуп жүрө берейик. Баарыңызга ушу ден соолук каалайм, ынтымакчылык болсун, заманыбыз тынч болсун, чогуу жүрөйлү каерде болсок жакшылык. Айтканыңыз болсун. Куда, эже, кудалар, эмнеде, биринчиден ден соолук болсун, мына ушу Ырыскулдун өмүрүн берсин, аттын кашкасындай болгон эр жигиттерден болсун, керегин тийген жигиттерден болсун, сиздерди каерде болсо узаттаган, сыйлаган жигиттерден болсун. Ар дайым ушинтип баардыгыңыздарга ден соолугуңуздар болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, каерде болсо ойноп күлүп жүрүңүздөр, Аллах өзү колдоп жүрсүн. Айтканыңыз келсин. Рахмат, куш келипсиңер. Чайдан алып келгиле. Жұлдыз болып күніге жарық шашар үйіңе, сен бар үшін дүниеде үйім толды күлкіге. Жұлдыз болып күніге жарық шашар үйіңе, сен бар үшін дүниеде үйім толды күлкіге. Балам, балам, жан балам, айналайын садағаң, елім аман болсын деп. Кичинекей наристенин ушул менен келип отурабыз. Бул деле бир ак той. Ушу жарыкчылыкты көргөн балабыздын ден соолугу бекем болсун, өмүрү узун болсун, элдин керегине, кызматына жараган жакшы чыган жигиттердин бири болсун. Ошону менен бирге ошолорго эне атасы, урук тууган баардыгы ден соолукта, өмүрлүү болсун. Ар дайым ушундай жакшы тойлордо, жакшы күндөрдө көрүшүп жүрө берели. Эч качан жамандык көрбөйлү, заманыбыз тынч болсун. Ырыскелдинин өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, акыл эстүү, ыймандуу уулдардан болсун, ата энесин сыйлаган, эл журтун, тууган уругун сыйлаган балдардан болсун, аркасынан дагы уул кыздар келе берсин, кулпунай узунунан уул туусун, кыскасынан кыз туусун, өзүнөн агарып көгөрсүн. Анан дасторкондун күбөлөрү, баарыңыздарга ден соолук, дайым ушундай жакшылыктарда, тойлордо бирге бололу баарыбыз. Ушу талашканыбыз эле сый болуп, кудалар менен да ошо 1000 жылдык куда кудагый болуп жүрө берелик. Жайып отурганда ушу соолуктар тийсин. Ушу эмне кылат эми, жээн менен ура берсин, ден соолук берсин. Ушу куданын эмелери, кудайдын эмеси узак дейт. Алла Таалам жаратканга эч эме кылбайт, берем дегенге бере берет Алла Таала. Ушундай бере берсин, көп көбүн бере берсин. Баары аман болсун, күйөө бала деле, жээним деле, кудагыйлар, баары туугандар аман болсун. Тынч аманда жүрүп, каерде болсоң сыйда, ушундай бешик тойлордо, башка тойлордо чогуу болуп, заманыбызды тынч кылып, ушу Алла Таалам жараткан ушундай дасторкондун үстүнөн эч кимди айырбасын, чогуу жүрө берейик. Болупту. Небереме ден соолук, ата энесине күйүмдүү, акыл эстүү балдардан болсун. Кулпунай менен Максатка да ден соолук, келечектери кең болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ар дайым астына кандай ой максаттары болсо, ошонун баарын Алла кабыл кылсын. Уулунун дагы, неберенин дагы эмеси кыргыздын чыңар жигиттеринен болсун, ата энесине күйүмдүү, акыл эстүү балдардан болсун. Мына жерде келген жалпы баардык туугандарыма, баардыгыңарга ден соолук каалайм. Ар дайым ушундай ак дасторкондун үстүндө бири бирибизди сыйлашкан, кадырлашкан туугандыктан болуп жүрө берелик. Жолукканбыз, дагы досум болот. Экөөбүз али грамоталык чыныбай аба барда каттоо кылчу элек. Анда бирге кино окушубуз керек. Кичинекейибизден доспуз. Анан мына кызыбыз менен күйөө балабыз бактылуу болсун, эмне тилесе, тилеген максатына жетсин. Мына ата энесине сыйлаган жакшы жубайлардан болсун. Анан ушу отурганыңар баарыңарга ден соолук каалайм. Чогуу отурганыбыздын себеби ушу неберебиз болуп отурат. Неберебиздин өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Кудай кааласа, насип буюрса, элдин кызматына жараган жаштардан болсун. Ошол жерде отурган, дасторкон чекесинде отурган баардык туугандарыма ушу ден соолук, чексиз бакыт. Сиздер дагы ушинтип той кылыңыздар. Тойдо ырыскын тарашып, баардыгы чогуу бирге болойлу. Болуптур, кудагы эже. Айтканыңар келсин. Небере кулдук болсун. Рахмат, рахмат, баарыбызга барча болсун. Ушулардын тойлорун көрөйлүк, э. Ушулардын жакшылыктарын көрүңүз. Баланы кимдер сүйбөгөн, бапестеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жокчу. Ден соолук берсин, ак үйү кут болсун. Сырыкка кетти. Аркасынан убакчылап келе берсин. Келбейсиңерби? Сен бу жамаңда жөтүп бар. Ой, бизге. Эмчек тукмай комсомолдон келген майда. Ширин бала, ширин бала, ширин. Ушундай ширин бала. Эме кылар. Кийимдер бар. Эми жөнөп атам. Жок. Коюм? Бешке десеңиз. Нарагын жаап кое бериң демесин. Аскар азыр кетти го майдасы менен баннер коюп майдашып алып. Биягын сал ачып кое бериң. Биягын ачып кое, буягын жаап. Азыр мен эчтим салам. Керегине, кызматына жараган жакшы чыган бирин болсун, аркасынан убак чубак уул кызды төрөй берсин, бактылуу болсун. Мен мына бүгүн ушул уулубуз бар экен, ушунун немеси менен, шылтоосу менен мына бешик тойдо отурабыз. Кудайым, ушул балабыз өмүрү узун болсун, ушу элдин керегине жараган жакшы инсандардан болсун. Экинчиден, ушу ата энесине күйүмдүү, мээримдүү, жакшы уул кыздар, уулдан болсун, аркасынан уул кыздарды жетелеген жакшы, бактылуу, имандуу, жакшы, ырыскылуу балдардан болсун. Ушу ар дайым ушул балдардын жакшы күнүн көрүп эле, ата энени сыйлаган. Силер кандай болсоңор, балаңар куду ошо тарбияны алып кетет. Ушу энеңерди, ага тууганыңарды, кудаганда тууган урук, кайната, кайнерди эки жакта тең караган жакшы инсандардан болгула, балам. Ушул сарпайыңар кулуу болсун, бешик тоюңар кулуу болсун. Ар дайым ушунун аркасынан улап чубап, мына ушу отурган омин деп отургандар, тууган уруктар, баарыбыз тилеген максатыбыз баардыгыбыздыкы ишке ашсын, кабыл болсун, омин. Балаң ушу өмүрлүү болсун, балам. Кудагандыларга рахмат, ушунчалык келиптер. Ушу кудаларга что өмүрлөрүңөр узун болуп, ушу неберелердин тоюнда, тойлорунда, сүннөт тойлорунда, что аксакал болуп отурганга насип этсин. Омин, омин, омин. Рахмат, кош келипсиздер. Турмуштун өз убагы, жыргалдын өз убагы. Бирок достум, антсе дагы мезгил бизге токтоп турабы. Жаштык менде, жаштык сенде, ак бурадай, дайрадай. Көп күлбөсөң, көп өкүнсөң, өтүп кетет байкалбай, өтүп кетет байкалбай, өтүп кетет байкалбай. Бүгүн майрам, бүгүн той, замандаштар, бизде той. Көңүл ачкын, көп ойлонбой, күлгүн жашты кордобой. Бүгүн байрам, бүгүн той, замандаштар, бизде той. Көңүл ачкын, көп ойлонбой, күлгүн жашты кордобой. Бүгүн байрам, бүгүн той, замандаштар, бизде той. Көңүл ачкын, көп ойлонбой, күлгүн жашты кордобой. Ден соолук каалайм. Ушул тойго шылтоо болгон жээниңиздин өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Дайым ушундай баары чогуу бирдей ушундай болуп, бешик эле бөлөп жүрө берсин, жүрө бериңиздер. Артынан Алла Таалам берем дегенди да чубалжытып бере берсин. Мындан дагы нары ушу жээн табат, ээн табат деген баары ушу чогуу көрүп, чогуу жүрө берейин. Баарыңыздар аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Рахмат. Жараткан Аллахым ушу баардыгыбызга ден соолук берсин, өмүр берсин. Мына ушу бешикте бөрөнүп аткан наристе неберебиздин өмүрүн берсин, ден соолугун берсин, аттын кашкасындай болгон, Кыргызстанга кереги тийген, эл журтка кереги тийген жаштардан болсун. Кудагы эжелер, кудалар, рахмат ушу сиздерге дагы. Пайгамбарым кутасын берсин, байын дөөлатын берсин, жакшы жолдон насип кылсын, жаман жолдон бейнасип кылсын. Жегениңиздер жүзүм болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Уулдун урматын, кыздын сыйын, келиндин кызматын көрүп, ошентип ар дайым тойдун үстүндө жүрө бериңиздер. Агайлар, мына бүгүн жакшы мына бешик той жээнимен мына уулунан Алла Таала мына берген уулунан тойдо отурат экенбиз. Ушундай куда кудагыйлар дайыма ушундай ширин кудагый куда болуп, ширин болуп жүрүшүн Аллахым насип этсин. Дайым ушу баланын өмүрү узун болсун. Мунун аркасынан да 5-10 балдар ээрчип келсин да. Ошон үчүн дайым ушу катарыбыз азайбай көбөйүп, ушундай ден соолук чын болуп, тууган уруктар көбөйүп эле жүрүшүн Аллахым насип этсин. Деген Тайланып кылы, ташка турма. Көбүрөөк чыксын. Ону кичине. Эми пул чечет, эми пул алгыла. Сен алдыңбы, балам? Ана кел. Кач кылайын. Мен неберем жебей калыптыр да, садикке кетип калыптыр, жаман алат эле. Ону алдап жөнөтүп. Келатта ширин болуп жүрө берели. Кудай менен ката ден соолук. Очень страшно, потолок. Өмүрлөрү узун болсун. Бир ыймандуу жакшы жаштардан болсун. Бул кичинекей бөбөктөрү ата энесине күйүндүү, акыл эстүү, эл журтка кызмат кылган кыргыздын чынар жигиттеринен болуп жүрө берсин. Эл үчүн ширин ширин кудалардан болуп жүрөйлү. Рахмат. Ушинтип бири бирибизди сыйлашып, кадырлашып эле жүрө берейли. Баарыңыздарга ден соолук. Максат, Рыскелди. Рыскелди. Кулпунай. Кулпунай. Баласы Рыскелди. Ойлогон максаттарына жетип, мынакей балалуу болуп отурушат да. Мына бешик тоюңар куттуу болсун. Бешик баласы бек болот дегендей. Өмүрлөрү узун, жакшы балдардан болсун, а. Кыргыз элине, тууган урукка күйүмдүү дегендей. Ата энеси менен ырыс кешиги менен болсун. Дайыма дагы ушул үйдө жакшы жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Арысканга да күч кубат берсин, ушу балдардын башында жакшынан балкыган чоң эне болуп отура берсин. Тууган уруктар баарыңарга дагы ден соолук, ишиңерге ийгилик, а? Дайыма жаман ушундай дасторкондун үстүндө эле жүрө бергиле. Мынай көп көп тойлорду кылем. Мындай ырыскысы менен, шарапаты менен мына тууган уруктар, кудалар менен. Жолугушуп отурабыз баардыгыбыз беттешип. Ушу неберең бактылуу балдардан болсун, ата энесине күйүмдүү балдардан болсун, элге кызмат кылган балдардан болсун, эл сураган, журт сураган балдардан болсун. Дайыма ушул жакшылыктардын үстүндө жүрүшсүн. Ушулардын ыкбалдарына арзыган менен мына кудагыйдын аягынан шамал өтүп, тынч болушун. Мындан кийин үй аркасынан кыздарды берсин, уулдарды берсин. Ушул ойноп күлүп эле жакшы жүрө берсин. Тоюңар тойго улана берсин. Арзыган эжем айтмакчы, сага күч кубат берсин, аягыңан шамал өтө берсин, балаң бактылуу балдардан болсун, тынч болгула. Ооруганга эле бир жума. Эне чыккандан кийин Шамиле Жахматов эки туугандарынын дамы экөөбүз Явизан дейбиз. А могу жандагылар деди. Аксакалларга. Аксакалга карап берет. Көтөн сизге. Көтөн сизге. Ошондой да. Көрдүңбү? Экөө бир адамга. Экөө бир адамга. Эми жеңешем экөөбүз экиден алып коркпойлу деп атабыз. Ана нормальный барат. Өзүңүздөр аксакал кылып бериңиздер. Мажит, алдыңбы сен? Ана жака бердик. Мен мына жака бердим. Же, жаңа алдыңбы? Азыр. Алдыңызбы? Азыр айтасың. Балдарга берсең. О кыздарга бергиле. Силерге жетпеди? Жетти мына алдым. Азыр беребиз. Кимге мына? Кудаңыз бөлүп атат. Берер. Аксакалдарды бердик катындардан экен. Аксакалдарды аламыз. Мына кимдики? Азыр ала Сиз алдыңызбы? Жок, неменики. О, сен алдыңбы? Сен алдың. Бардыгы ал да. Айгеримге берип коеюн. Мына Айгеримге экен. Мынаны алың кичине. Оны сиз ал. Мына алчы. Мына мен келдим. Мынада менден башка эжем алсын. Айгерим, неме пакет берген? Берди. Мына дасторкон салып Айгерим. Болду, апар салып кой. Мына Манзураныкынан салып коебу. Мына. Ким болду? Мына ким? Мына. Жок эле. Мен билбейм. Табактарды бошотуп бериңиздер. Мынага кимге неме жок десиңер, бул жеме? Бул меники.